2 metrini beri yapız. Yol ya. Бул Ош көчөсү деп аталган жолдун азыркы абалы. Эски тар көчөнү оңдоп берүүнү мында жашоочулар суранышкан. Ошол себептен кызыл сызыкка чыгып кеткен имараттары бузуу иштерине өздөрү көмөк көрсөтүп, айрымдары жол кенен болуш үчүн өз үйүнүн айрым бөлүктөрүн бузууга макул болушкан. Алардын бири Хабибулла Насиров. Ал короосун 2 метрге артка жылырып жатат. Үкөмлөрдү өзү 3 бөлмөлүү үйдө жашайт элек. Азыр жолду тосуп турган дубалды буздук. Жол кенен болсун дедик. Мен да эл менен кантип жер тар деп бербей коймак элем. Азыр буйруса жолдор кенен болуп калат. Мурун чаңды жутуп эле жашайт элек. Эми биз да жарык, кенен жолдо жүрүп калабыз. Аталган көчө буга чейин бир да жол оңдоодон өткөн эмес. Жолдун туурасы болгону 6 метр болгон. Тамтыгы чыккан жолдон жаан-жаган күндөрү унаалар тургай жөө жүргүнчүлөрдүн ары бери өтүүсүнө кыйын болуп келген. Мен өзүм ушул көчөдө туулуп чоңойдум. Балалыгымда ушул тар көчөдө өткөн. Азыр 70'ден аштым. Бир да жол оңдолбогон. Анын себеби да бар эле. Көчөбүз тар болгон. Асфальт басканга техника да кире албайт. Акыры жашоочулар баарыбыз сүйлөштүк. Келгиле, короозан жер бөлөлү. Бизге да жаңы көчө түшсүн дедик. Баары колдоду. Мына буйруса башталды. Бөрүбүз жолго жакын болгондук. Мисалы мен короомун 3 метрге ичкери киргиздим. Өз каалоо менен бердим. Бир эле мен эмес, баарыбыз сүйүнүп жатабыз. Шаардын ортосунда жашап, көчөбүздүн акыбалы бул. Канча жолу мэрияга бардык. Быйыл ишке ашты. Кубанып турабыз. Туурасы 6 гана метрге жеткен дал ушул Ош көчөсү жакында оңдоп түзөөдөн өтсө анда 70'ке жакын турак жайларда кызыл сызыкка чыгып кеткен жерлердин негизинен 30 үй бүлө өз эрки менен бузуп берип жатат. Негизинен жолдо 7 метр асфальт болуп, ал эми калган 5 метрине жөө жүргүнчүлөрү жүрүү үчүн тротуар, ал эми латоктор орнотулуп, долбоор толугу менен 2 айдын ичинде бүтүп калкка пайдаланууга берилет. Долбоор 3 этаптан турат. Азыр биринчи бөлүгү аягына чыкканы калды. Техникалар тартылып, иш ыргагы кызуу. Экинчи бөлүгү жакынкы күндөрү башталат. Караганда 2012 жылдан баштап жашоочулар ушул маселени көтөрүп келишкен. Бирок ушул былтыры мэрдин демилгеси менен башталып, быйыл проект бүтүп, Худа кааласа, ушул азыркы күндө мына жолго чыгып кеткен курмалар бузуу иштери жүрүп жатат. Этап-этап менен ушу бузуп бүткөндөн кийин жолду тегизип, кийин асфальт иштери башталат. Эми ал жерде тоже иштер көп. Өзүңүз көрүп тургандай жолду тегиз келтириш керек. Мындан сырткары быйыл Ош шаарында буга чейин оңдоп түзөөдөн өтпөгөн дагы 4 көчө асфальтталат. Курулуш иштери май айларында башталат. Айжаңыл Турдумаматова, Уран Адишев, ЛТР, Ош шаары.